Ойбой, туугандар, шаардын өтө сонун жеринде жайгашкан, жакшы сатылуучу бизнес помещение чыкты, туугандар. Алуучулар барбы? Жалпы аянты 330 квадрат метр. Сонун жерде жайгашкан. Мындайча айтканда, адамдар көп эле эки жака өтүп турган, проходимость жакшы болгон жерде ушул помещениябыз сатыкка чыгып атат. Бул помещенияны алып, так, швейный цех же болбосо фитнес клуб, продуктовый маркет же компьютерный клуб же болбосо швейный цех, кыскасы, бизнестин түр түрлөрүн ачып иштете бересиздер. Документтери так, чоң жолдун эле боюнда жайгашкан. Анан кааласаңыздар, могул жерде даяр бизнеси деле бар экен, швейный цех болуп иштетилип келинген экен ушул убакытка чейин. Кааласаңыздар, бизнес помещение ала аласыздар же болбосо кааласаңыздар, ушул даяр бизнестин өзүн дагы алып койсоңуздар болот. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Баасы жана ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Дареги, мен турган жер бул ХБК, туугандар. Сатылуучу жанагы бизнес помещениябыз болсо мына ушул жаңы домдун подвалында жайгашкан. Адреси болсо Салиева 48 Г деп айтылат экен. ХБКга келип, Жийделик тарапка где-то бир 200 метр түз жүрсөңүздөр, ушул көчөнүн эле, туугандар, сол тарабында ушул жаңы Сапат Глобал курган жаңы домду көрө аласыздар. Адресин айттым, Салиева 48 Г. 2ГИСке деле жазсаңыздар чыгат. Жакшы, анан могул жерде 200 метр жүрсөңүздөр, оң тарапта ХБКдагы детский областной больница жайгашкан. Ориентирди ошол жерге алсаңыздар деле болот. Сатылуучу бизнес помещениябыз ушул, туугандар. Мына ылдый тарапка түшсөңүздөр, подвал болуп калат. Ошол бизнес помещениябыз ошол тарапта жайгашкан. Жакшы жери, могул жакта сырткы ажатканасы бар, могул жакта раковинасы дагы бар. Чоң жолдун эле бою. Мына бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Жалпы аянты 330 квадрат метр. Өтө кеңири. Азыркы учурда цех болуп, швейный цех болуп иштетилип келинген экен. Анан башка швейный цехтерибиз дагы бар, бир аз убакыт жетишпей атат, ошол себептен эле сатып атам деп ээси мага маалымат берди, туугандар. Албетте эле, эми баардык условиялар бар. Домдун эле ылдый тарабы подвал болуп калат, бийиктиги деле жакшы, бийик экен. Форточкалары, айнек терезелери баардыгы бар, жарык, сонун болуп турат, ичи деле жылуу экен. Жалпы аянты 330 квадрат метр. Мына, туугандар, цех болуп иштетилип келинген. Анан, туугандар, кааласаңыздар, ушул бизнес помещениянын өзүн алсаңыздар болот же болбосо швейный цех иштетем дей турган болсоңуздар, машинкаларын, үтүктөрүн, бүт баардыгын, мындайча айтканда, даяр бизнести сиздерге үйрөтүп, калтырып берет экен, туугандар, калтырып таштап кетет экен. Мисалы, үтүк экен могул жери, караңыздар, ушундай жакшы да. Бул помещенияны алып, мисалы, швейный цех, склад, продуктовый маркет, компьютерный клуб же болбосо фитнес клуб, кыскасы, бизнестин түр түрүн ачып иштете бересиздер. Же болбосо даяр бизнес издеп жүргөн болсоңуздар, мына, туугандар, даяр бизнес, швейный цех, баардыгын калтырат экен. Помещение башка баада сатылат, анан бул даяр бизнес, машинкалар, үтүктөр башка баада сатылат. Ушуну дагы эске алып коюңуздар. Билсеңиздер деле айтып кое берейин, ушундай, туугандар. Караңыздар, так, 330 квадрат метр, документи так, баардыгы жакшы. Эми баасын айтайын. Ар бир квадрат метри 500 доллардан бааланды. Анан кеми бар, туугандар, жакшы кеми бар деди. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүңүз чалыңыздар. Анан, туугандар, бул жерде 40тай, бир 40ка жакын машинка бар экен. Эгерде даяр бизнести ала турган болсоңуздар, алам деп ойлонуп жүргөн болсоңуздар, 40тан ашык, 40ка жакын бир машинкалар бар экен. Ушундай, баасын айттым, квадрат метри 500 доллардан, анан жакшы кеми бар. А даяр бизнестин баасын ээсине чалып, өзүңүздөр сүйлөшүп, соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган жибертиңиздер, балким, ушундай сонун сатылуучу бизнес помещение деги эле даяр бизнес издеп жүргөндүр.